Ассалому алейкум, Жаңы Доор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Биздин каналдын негизги максаттарынын бири сандан сапатка өтүү болгондуктан, жалаң гана асыл тукум мал жандыктарды чыгаруу жана жаңы технологиялар боюнча өзгөчө көңүл бурабыз. Бул чыгарылышта болсо польский аттардын балдары, бири 1,5 жаш, бири жазга бышты боло турган эки жылкы баласы жөнүндө сөз кылабыз. Мына ушул көрүп турган көк тай 1,5 жаш, жазга кунан, атасы польский, энеси кыргыз бээлеринен дейт. Баасы, туугандар, 3200 доллар дейт. Адреси Өзгөн районунда турат экен. Номерди экранга калтырабыз, чалып байланышасыздар. Андан кийинки бул кара жазга бышты боло турган жылкы баласы, бойлору 1,68 деди мунун бою. Баасы болсо 4500 доллар дейт, чалып байланышып. Мына ушундай, туугандар, экрандагы номерлерге чалып толук маалымат алсаңыздар болот. Каналга катталып, лайк басыңыздар, комментарий калтырыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллах.